Түшүндүм, а бул менин атым, бул да эме, даватка инструмент экен да. Себеби мындай Денис деп айткан болсо, «Денис, оорусуңбу?» депчи. «Оорусуң, намаз окуп атасыңбы?» Ооба. Анан ошондон сөз башталат да. Анан дават үчүн кайра ошол атты колдонуп баштагам да, өзүмдүн атымдычы. Анан тиги отчеством да Владимирович да. Анан кээ бир жерлерге, мисалы үчүн, баратырган болсо, ошол эле конференцияларга же тиги «Шатер Рамазанага» Москвага чакырышат да же башка жерлерге барганда, мындай сөз бергенде «Денис Владимирович» деп, «Денис Владимирович Пышкин» деп, анан чыгып, ислам жөнүндө сүйлөп эметип, мындай элдердин кадимкидей кызыгуусу мындай көбөйөт да. Анан сурап башташат да: «Оорусуңбу, ислам кабыл алдыңбы, кантип кабыл алдың?» деп. Анан кайра бул ошол даватка мүмкүнчүлүк болуп, ошон үчүн азыр эки атым бар: Абдулмалик деле бар, анан Денис да бар. Анан эски досторум, ошол мусулман достор, Абдулмалик катары мени эметишет, айтат, кадимкидей колдонот ошол атты.